президент садыр Жапаровтың дарегіне сот адилеттиги боюнча кеңеши ысык көл жана жалал абад облустарынын айрым жергілікті сотторунун судьялык кызматына 5 талапкерді дайындоо боюнча сунуштарды киргизди ал эми бир талапкер боюнча анын талапкерлігін кайтарып алу тууралуу сот адилеттиги боюнча кеңешине берген арызына байланышты аны жергілікті соттун судьясының бош кызмат ордына дайындоо сунушу четке қалды тийиштүү мамлекеттик органдар тарабынан талапкерлерге карата берилген кошумча материалдарды эске менен мамлекет башчысы судьялык кызматка дайындоо үчүн бардык төрт талапкер боюнча кеңештин сунуштары менен макул болду президент садыр жапаров төрт талапкер боюнча жергиликтүү соттордун судьялык кызматтарына дайындоо жөнүндө жарлыктарды чыгарды алар төмөнкү сотторго судьянын ыйгарым укуктарын жүргүзүү үчүн жиберилди жалал абад облусу бекмухаммед мусурманкулов ысык көл облусу каракол шаардык соту нурила каипова жана таалайбек эралиев жети гүз райондук соту нуркалый асаналиев бул жарлыктар кол коюлган күндөн тартып күчүнө кирет